Ассалому алейкум, достор, жалпы Эл Кабар каналынын көрүүчүлөрү, саламатсыздарбы, туугандар? Жалпыңыздарга Түштүк Кореядан салам. Биз Түштүк Кореядабыз. Эл Кабар каналы алдыңыздарда, мен уулуңуздар Акыл Мурзаев. Бүгүн 21, 20-ноябрь. Түштүк Кореянын Мусан тарабында, тактап айтканда, түштүк тарабындагы Сунанри шаарындабыз. Биз, биздин жумушубуз, жайгашкан жерибиз ушул жерде экен. Бүгүн базар күнү, баарыбыз продукт кылганы, тамак аш алганы чыктык. Базар бар экен жакын айланада, ошол базарга кетип атабыз. Көпчүлүгүңүздөр Кореяга кантип келсек болот экен деген суроолорду берипсиздер. Тез Кабар каналынан чыккан видеобузда мен экранга өзүмдүн Инстаграм баракчамды камтып коем, ошол тараптан суроолоруңуздарды узатсаңыздар болот. Сурооңуздарга жооп берип турам колумдан келишинче. Кантип Кореяга келиш керек, эмне кылыш керек, кайсыл областтан болбоңуз, кайсыл шаардан болбоңуз, баарына жооп берип турганга аракет кылабыз. Себеби биз менен чогуу 81 жараныбыз келген. Алардын арасында, мисалы, Нарындан бар, Таластан бар, Көлдөн бар, Баткенден бар, кыскасы, бүт жети дубандан келген жигиттер бар. Алар менен байланыш бар. Кайсыл жерден окуш керек, эмне кылыш керек экендигин бүт баарын тактап сиздерге айтып турабыз. Мына ушул менин Инстаграм баракчама кирсеңиздер, ошол жактан сурооңуздарды узатсаңыздар, жооп беребиз, иншалла.